Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда Nissan Almera автомат, туугандар. 1998 жылкы, кыймылдаткыч көлөмү 1.5, туугандар. Кемчилиги кузовунда, бампер жагында бар экен, көрсөтүп коебуз. Калган жерлери жакшынакай экен. Төрт дөңгөлөгү, эки дөңгөлөгү кышкы дөңгөлөк, эки дөңгөлөгү жайкы дөңгөлөк. Россия номеринде, туугандар. Келиңиздер, ички салондорун көрсөтөбүз. Электропакет, туугандар, мынакей. Гидравлика бар. Айнегинде четинде кичине бир аз жаракасы бар экен. Анан алды жагында да бар экен, азыр көрүндү. Мына, туугандар, ички салондорун көрөбүз, арка жактарын көрөбүз. Чириктери жок деле дейт, туугандар. Мотор жагын бир ачып берип коюңуз, мотор жагын. Ага чейин мен сиздерге кемчилигин көрсөтүп турайын. Мына жеринде кемчилиги бар, мына ушул жеринде кемчилиги бар. Так, сиздерге мен ачып берип коеюн, туугандар. Ачып берип коюңуз. Моторлору май жебейт, түтөбөйт. 1.5. Казан жагын бир ачып берип коюңуз. Казан жагын көрсөтүп коелу. Так, СТС, ПТСтери бар, туугандар. Темир. Арка жагын көрсөтүп коелу, туугандар, мынакей. Казандары таза экен. Кошумча дөңгөлөгү бар экен, туугандар. Баасын айтып коебуз. 280 миң түшүрүп берүү бар, туугандар. Варианттар жок, алмашуу. Барбы алмашуу? Алмашуу болот дейт, туугандар. Номерлер көрдүңүздөр, чала бересиздер. Башкаларга бөлүшүп, ой пикир жазып коюңуздар, туугандар. Сон Унаа деген автосалонго келе бересиздер. Адресибиз Ош шаары, Жапалак, Ош Жапалак Унаа базарына 500 метр жетпейт, туугандар.